Быйылкы окуу жылында окуучулар мектепке ак жана кара түстөгү классикалык форма киет. Бул тууралуу билим берүү жана илим министри Доодургүл Кендирбаева билдирди. Министрдин белгилешинче, окуучулардын формасы мектептин уставына ылайык жөнгө салынат. Анда кандай бекитилсе, жалпы ата-энелердин чогулушунун чечими менен ошол форманы тандоого болот. Бирок ак кофта, кара юбка же кара шим болушу керек дейт билим берүү жана илим министри Доодургүл Кендирбаева. Ошондой эле быйылкы окуу жылында окуучулардын формасы тууралуу талаптар былтыркыдай эле экенин белгиледи. Ага ылайык мектеп формасы аба ырайына жана окуу сабактарын өткөрүүчү жерге, окуу бөлмөлөрүндөгү температуралык режимге ылайык болууга тийиш. Жалпы билим берүү уюмдарында спорттук кийимди жана бут кийимди, джинсы, пляждагы үйдөгү кийимди жана бут кийимди кийип жүрүүгө жол берилбейт.